Baş mıyzam joğoldu degen okuya hiçbir ülkede bolboza gerek. Birok Kırgızstan'da 2010 yılı kabul alınan baş mıyzamdın tüp nuskası joğolup, akiyandın arıcağına çeyin külk olduk. Altırgay sos tarmaklarda izdelip ayrımları baş mıyzamdı şoğupurtun barda çoğunun izdeu ekendigin aytıp şaka bağılışkan. Mından sırtkarı masele parlamentte talkulanıp, deputatlar baş mıyzamdın tüp nuskası jok, özgörtü mıyzamsız ekendigin aytışkan. Ошол мезгилдеги конституция Кыргызстанды туңгуюктан алып чыгып, стабилдүүлүккө алып келип, тарыхый миссиясын аткарган маанилүү документтер мамлекет үчүн. Азыр Ирина Юрьевнанын сунушун доошка коюп, комиссия түзүп, түп нускасын баарыбыз жалпы издеп көрсөк. Кыргызстандын тарыхында президент Алмазбек Атамбаев кол койгон жаңы конституция эң көп талаштарды жана сын пикирлерди жараткандыгы менен элдин эсинде калды. Эң оболу мыйзамдын автору катары жогорку кеңештеги 80 депутат чыгып, бирок алар президенттик аппараттын басымы менен өзгөртүүгө дуушар болуп жаткандыгын айрым эл өкүлдөрү айткан эле. И не вводите людей в заблуждение. А потому что на самом деле, если путем народной инициативы, Джорку Кенеш вообще ни при чем. И не случайно мы все являлись свидетелями вот здесь, что раздавались вот эта табличка. Она раздавалась не аппаратом Джорку Кенеша, она раздавалась опять аппаратом администрации президента. Baş mıyzamdın jaңы редакциясы шашылыштырды. Парламент эс алууда жүргөн мезгилде демилгеленген. Мындан сырткары конституцияны өзгөртүү тартиби мыйзамдык нормаларды одоно бузуу менен өткөндүгү миңирет эскертилсе, парламенттеги көпчүлүк депутаттар баш мыйзамды талкуусуз өткөрүүнүн аракетинде болушкан. Президент баш болу элди экиге бөлүп, кызыл чеке болуп атса, анан ушуну талкуусу жок эле буйдамалап күчкө салып кабыл алып койлук десек, эл эмне дейт? Коом эмне дейт? Ушинтип кабыл алынган мыйзамдын легитимдүүлүгү болобу? Кеп мыйзам башынан башталгандан бери жашыруун кырдаалда башталып, уурчасынан кетип атат деген сөз тастыкталып атпайбы? Ошентип бийликтин басымы менен баш мыйзам 11 декабрда референдум жолу менен өзгөртүлдү. Анын жаңы долбооруна президент Алмазбек Атамбаев кол койду. Бирок айрым саясатчылар бул мыйзамды жаңы деп айтууга болбойт. Анткени 2010 жылы кабыл алынган баш мыйзамдан олуттуу өзгөрүүлөр болгон жок. Жөн гана редакциялык мүчүлүштүктөргө түзөтүүлөр киргизилген. Мындай учурда президенттин баш мыйзамга кол коюу эрежеси коомчулукка дагы бир жолу башаламандыкты жаратты, дейт убактылуу өкмөттүн мүчөсү Эмил Каптагаев. Азыркы конституцияга өзгөртүүлөр менен кошуп туруп, этегине президент Атамбаевдин кол коюшу бул натура иш. Мындай кол койгонго ал кишинин юридикалык жактан дагы, башка жактан да эч кандай укугу жок. Анткени бул конституция 10 жылы кабыл алынган. Ошо 10 жылы кабыл алынып атканда бул конституцияга референдумда элдин добушу менен бекит, ошо менен күчүнө кирет, эч ким кол койбойт деп жазылып турат. Ал мыйзамды бүгүнкү күндө эч ким жокко чыгарган жок. Мына ушундай жагынан алганда ушул чаташтыктар жана жаңы конституция алдык, конституциянын жаңы редакциясын алдык деп чаташтыктардын артында кандай максат жатат, эмне максат жатат, мен үчүн түшүнүксүз да булчу. Ушул чаташтыктын юридикалык элдин башын айлантыштын эмне мааниси бар, мунун артынан кандай максат көздөп атат, чынын айтканда түшүнүксүз. Ал эми коомдук байкоочулардын айтымында мыйзамга кол коюу эрежеси одоно бузулду. Алар баш мыйзамга кол коюудан мурда жаңы редакциясынан коомчулуктун маалыматы болуш керек болчу дешет. Мен чын айтканда ойлогом бул текстке элге көрсөтүш керек деген мурун эле чыкса керек депчи, өзүм таң калып калдым эмне үчүн бүгүн депчи. Анткени себеби баягы өзгөртүүнү киргизип атканда бир беш беренеси 1 декабрдан баштап иштейт деп жазылган, а калгандары уже 15 январдан баштап ишке кириш керек болчу да. А ишке киргенге чейин эле уже текстти элдин баары көрүш керек болчу да. Ошон үчүн бир 12 күндөн кийин уже ишке киргенден кийин анан мынакей тексти ушул дегенин мен бүгүн түшүнгөн жокмун эмне үчүн бүгүн кол коюп атканына да. Ошентип мамлекеттин башкы документи болгон конституция мыйзамда көрсөтүлгөн нормаларды бузуу менен сунушталып, ал тургай аны жарыялоодо башаламандыктар жаралып жатса, анын жемиштүү иштеп кетүүсү да коомчулуктун шегин жаратып жаткан кез. Зарылбек Шермаматов, сентябрь.